Шаршенбеков Айтбек, Пегас. Команда жетекчиси Шаршенов Рустам, машыктыруучусу Орозбаев Жоки, саяпкери Кудайбергенов Эсен Жол. Мына ошентип Талас Жалал Абад командасынын ортосундагы оюндар, алгачкы тайм мына ушундай Талас облусунун биринчи салымы менен башталды. Кыялбеков Элдияр дейт. Кыялбеков Элдияр, сага 40 леттен Урмат деген агаңдан 1000 сом бар. Айдархан көтөрдү. Тачка менен жерден жакшы көтөргөн Айдархан. Бирок коргонууда азыр Жалал Абад командасы. Айдархан азыр жакшы жазгырып өттү дагы, тайказанга келди. Теке салым, эсеп 2-0. 1000 сом бар. Азыр чабылды. Азыр кезектеги экинчи салымды салуу үчүн Нарын облусу, Русланов Дастан бар да тайказан түбүнө. Минген аргымагы Хазбик. Хазбикти билесиңер, Талас Ынтымак командасынын жетекчиси Адилет мырзанын аргымагы. Азыр мен эме убакыт таап, азыр могу чабуул жыйынтыкталгандан соң команданын курамдары менен тааныштырам. Азыр Нарын командасы кезектеги чабуулу. Мына старттан жакшы келди да. Бала жатат Таластын полясында. Ой, мен. Жатканыңыздын себеби эмнеде? Мага азыр акчанын кызыгы жок деп койбойсуңбу? Мага азыр акчанын кызыгы жок. Курсак ток, кайгы жок. Ойнош керек только. Басыш керек да такыр. Ай, басыш керек да. Мына ушинтет булар. Баягы эле Төлөгөн, кайдан жайдан пайда болгон Төлөгөн. Охо. Так, пас берүү орун алган жок. Кандай кылат, өткөзүп берүү орун алабы? Өткөзүп берди. Пас берилди. Бул эме Айтбек. Пегас. Айтбек эме Аябай артынан ечиме. 100 000 сомду алды. Ошону менен азыр кезектеги салымды салуу үчүн аракетин көрөт. Кортеж менен. Ормонбеков Бектур Евро. Анатаев Амангелди Нарбудан. Сооронбеков Байсал Көктеке, Омурбеков Байтегин Король. Акматов Нуржигит Мурас, Токтогулов Эдилген Падыша, Анарбеков Айдаркан, Точка Куркаев Жанадил, Арыш Өмүрбеков Айтбек, Пегас. Команда жетекчиси Шаршенов Рустам. Командасы эле Байтегин баратат. Омарбеков Байтегин, минген аргымагы Король азыр кандай оюн көрсөтөт? Салым сала турган болсо, Талас облусунун Көк бөрү федерация президентинин 10 000 сому, Расул мырзанын 1000 сому, Русланов Дастандын 3000 сому жана Нарын командасынын 2000 сому. Айтбек Өмүрбеков Пегас менен. Айтбек азыр кандай амал издейт? 12 катар санындагы көк бөрүчү Талас командасынын оюнчусу азыр такымга Байтегинден өткөзүп алды. Ош облусу туюктор коргонууда тайказанга жакын жолотпоштун айласын көрүп атат. Мына ошого карабастан мыкты оюнду тартуулап атат. Мына эки команданын оюнчулары канчалаган ашууларды ашып, мыкты оюндарын көрсөтүп отуруп, мына финалга чейин жетип. Жылкы көк бөрүчү. Айланып өттү дагы, азыр эч бир тоскоолдуксуз жетип барды. Салым 5-3. Жашообуз кыскарып атат, кыскарып атат, азайып атат, азайып атат, көбөйүп жаткан жери жок. Өмүрүбүз кыскарып атат, акыретке жакындап атабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтканда: «Куну, силер, — дейт, эй, куну мин абнаил ахира, акыреттин балдары болгула, дүнүйөнүн балдары болбогула. Анткени дүнүйө бурулуп кетип баратат, акырет жүздөнүп келип баратат. Бүгүн амал бар, эсеп жок, эртең кыямат». Жеңиш кут болсун! Рахмат. Мынакей, хет-трик жараттың. Ооба, биз атайын ушул оюнга даярданып чыкканбыз. Атайын бир айдан бери сбор өттүк. Чыста ушул күндү күткөнбүз. Кудай буюрса, жеттик ошол күнгө. Ушу Майрамов байке, ушу Нуржан байкелер карап жүрдүк биз, ушундай оюнчу болсок экен деп ошо. Бул турнирдеги негизги команданын оюнчусу сен экенсиң, э? Сага көбүнчө Ооба, мен болушуптур. атым ойнок болчу. Ошо атым ойноктугуна карап, баары ушу пас өткүзгөнгө эметишкен. Ошо паска кирип аттым улам. Атаандаш команда тууралуу эмне айтасың? Атаандаш команда, бул Ош командасы аябай күчтүү экен, даярданып келишти. Командалар, келгиле, Оюн аябай тезирээк болду. келип бергиле. Жакшы оюн болду. Баягы бул ынтымактын курамына кирип калууга дагы бирден бир мүмкүнчүлүктөр да. Ооба, биз Мүмкүнчүлүктү кетирбейин деп, жакшы оюн көрсөтсүң көрүнөт, э? Ооба, биз да Ынтымак командасына, ушу биздин мечтабыз, биз да ошол жака чапсак экен деп кыялданабыз. Ошо аракет кылабыз, Ынтымак командасына намыс коргонго аракет кылабыз. Буюрса, эми мыкты оюнчу айта аласың талашсыз. Билбейм, көрөбүз буюрса азыр. Баракелде, сыйлык кут болсун!